Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары! 21 февраль 2022-жыл, Ош областы, Кара Суу районуна караштуу Сары Колот айылындабыз. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү мына ушул алдыңыздарда көрүп турган ат сатылат экен. Сиздерге маалымат беребиз, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми сиздерге бул атыбыздан сатуучубуздан маалымат алып берели. Ассалому алейкум! Эми бул аттан маалымат берип айтыңыз, азыр жашы канчада, кандай улактарга чабып жүрөт? Жашы 5 асы. Ошо улактардын така улакка деле, торпок улакка деле жарап жүрөт баардыгына элечи. Өзүнүн дыйканчылык атайынан бери өзүбүз чоңойтконбуз. Өзүнүн ошо үйдө эле кол бала ат да булчу. Улагына, үйүрүнө гарантия, бир жыл үйүрдө жүрүп келген. Үйүргө коюп деле жарабаса, алып келип берсе боло берет, возвраты деле бар. Улакка деле, любой улакка чаап көрсө болот. Эми өзүнүн жанына ылайыктуу улактарга жарайт да. Өзү орто ат. Чоң улакка эмес, така улакка, чагыраак торпок улактарга жарай турган ат да. Бою канча чыгып калат? Бою 1.50 менен 1.55тин ортосу да. Үйүрдө жүрдү деп калдыңыз да? Үйүрдө жүрдү. Бээ менен жүрдү? Үйүрдө бир 10дон ашык бээ менен жүрдү да. 10дон ашык, 12 бээ менен жүргөн. Жакшы эле карайт экен. Бүт жакшы токтотуп, өзүндө дагы кулундары бар эле, сатылып кетти да, жакшы тайлары бар эле. Тайларын тээп, тиштеп, жаман өнөр. Жок, аябай жакшы карап, жакшы келди. Аябай немеде, Алайда жүргөн, аябай макташты. Ошо жанындагы жылкы карагандар аябай макташты, аябай имерип жакшы карайт экен жылкыларды депчи. Анан өзүнүн энчи эле, анан бул негизи акам минип, акамдын аты. Ээси ошентип азыраак неме болуп калып, операция болуп калып, ат көбүрөөк туруп калды да. Анан минилбей туруп калгандан кийин, ээси деле жок болуп калган үчүн, анан сатууга чыгардык да. Бүт жоош ат, жаш балдар минсе дагы аябай. Муну ошондо теке улактарга? Теке улак, чагыраак торпок улактарга, любойуна эле жарайт. Жарайт. Беш бешке көрбөдүңүздөрбү? Беш бешке биз негизи беш беште биякта өзү бизде анча өнүккөн эмес да. Анан бирок ошо 1-2 жыл мурун советтин бир командасынан сурап келген. Сурап келип, саткыла деп кызыккан, анан неме кылып болбой койгон, бербей койгонбуз да, эми өзүбүз минип атабыз депчи. Жакшы ат. Чабабыз. Өзүбүз чабабыз деп элечи. Жакшы ат. Эми болушушу да. Анда сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, биз жакындан бир көрсөтүп, мындай кабактарынан бир көрсөтүп коелу, андан соң сиздерге бастырып, чабып, айтор, аттан толук маалыматын айтабыз. Туяктары жакшы элеби? Туяктары жакшы, ошо акам операция болуп калып, ошо такаланбай, така түшкөн бойдон турат, такалана элек. Эми кааласа, такалабын беребиз, кааласа, ошо бойдон алып барып такалап алышат. Негизи мындай така тургандары жоош. Өтө жоош. Былтыр тебеленген жерлери бар бутунда ошо. Бир аз тебеленген жерлери бар экен. Улакта тебеленген жерлери бар. Ары буруп коесузбу, аркасынан, сорусунан бир көрүп коелучу. Вот жаныбар, мына тизгинди кое бергенде чуркайм дейт го бул, э. Охо, мына. Демек, кара байырдын жүрөгү ток аттардан экен десек болот экен, мына. Башты көтөрүп жүргөндөрү өтө жакшы. Эми ооздору дагы элпек. Жаш балдар минип караганга деле жакшыбы? Ооба, ушу мына төрт жаштагысы укам минет. Ушул эле карайт, мен Бишкекте болуп атам да өзү. Бастыктарынан бир көрүп койсоңуздар болот. Чат аяктагы кенен экен го жаныбарда. Охо, дубалды абайлабыз, дубалды бузуп койбогула. Бери бастырып, эми бир эки узатып кое берип чаап койсок болот да. Урулгандарына тартып коюң. Мына поворотторунан бир эки көрүп коелу. Жакшы. Жакшы болот мына. Эки жака тең бирдей кайрылат экен. Эми бир эки кое бериңиз, чуркаганын көрөлүчү. Кое берип келейин, э? Чекеге чыгып турасыңар, а? Ат тебелеп кетпесин силерди. Мына азыр ошол жактан кое берет. Көрүп турабыз. Жаман. Чакылдап бир кетет экен го жаныбар. О, жакшы. Токтогону дагы жакшы. Сатуучубуз айтып кетти, оозу элпек деп. Бер кое беребиз. Келе жатат го. Өтө сонун, өтө сонун, жакшы чуркагандарында атта айып жок экен. Эми жакын келсе, сиздерге баасын айталы. Баасын канча деп турат экен сатуучубуз? Неме кылат ма? Менчи, жигит? Төртүнчү класс окуган бала ишчи. Жакшы, атты көрдүк, чуркагандары дагы жакшы экен, аябай ылдам аттардын бири экен. Эми бунун баасын айттыңызчы, канча деп турасыз баасын? Баасы эми дыйканчылык эле, 140 000 деп атабыз, кеми бар. Сомго 140? 140 000. Жакшы. Кеми бар эми. Кардар келсе, Ооба. сүйлөшүүлөр болот, э? Сүйлөшүүлөр болот, кеми бар. Дыйканчылык ат өзүбүздүкү. Өтө сонун. Дагы бир өспүрүм бар деп калдыңыз. Ошондо тартайлы. Дагы көрөлү, э? Жакшы, биз менен чогуу болуп туруңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кийинки өспүрүмдөн сиздерге көрсөтөбүз. Бастырып кой алда. Азамат жигит. Мына эми сиздерге экинчи көрсөтүүчү өспүрүм тайыбыз. Мунун жашынан ушул жерде сизден сурап кетеличи. Жашын айтыңызчы, азыр канчада бул? Жашы, бул бизге Россиядан келди, породасы дончак деп келди. Жашы жазга полторашка болот, 1,5 жаш болот. Азыр эми кулун тиши бойдон. Азыр чечип, дагы нарак бери бастырып көргөзөлү буту колун. Ден соолуктары баары эле жакшыбы? Жебичи, ден соолугу аябай жакшы экен, бизге деле жакында келди да, аябай жакшы тай экен. Анда бир чечип, тиштеринен көрүп, мүмкүн болсо. Баскандарын көргөзөлү. Сындары жакшы. Жаныбар баштарын тике көтөрүп, жакшы көрүнгөн тайлардын бири экен. Бул ошондо таза данчак болуп калат экен я? Же бир аргындаштырылганбы? Негизи бизге ошо таза данчак деп келди, бирок мен өзүм оюмча аргынга деп ойлоп атам. Бир аз аргын бардай да. Эмнеге дегенде, алиги немесине, параметрине келсең, баштары данчак. Анан арт жактары бөлөкчөрөөк да. Азыктары да полбаныраак. Жакшы. Жаныбар өзү да субагайынан келген экен, моюндары узун. Мына эми сыртка дагы алып чыгып алдык. Бир аз жетелеп коелу, э, жетелеп баскандарынан көрөлү. Жакшы. Бери кайтара бересиз. Жаныбар өзү жоош экен, э, мындай караганга дегендей. Аябай жоош. Бою канча чыгып калат дедиңиз муну? Бою 1,57, 58 дагы чыгып калат. 1,57, 58 тегерек. Мына тиши колу бойдон. Көрүп койсоңуздар болот. Жакшы. Сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөйүн. Жакшылап көрүп койсоңуздар болот. Туяктары баары эле тазабы? Азыктары бүт таза. Калган азыктар. Ишип же бир жарат алган жерлери жок, э? Жок. Сороларынан дагы көрүп койсоңуздар болот. Алдыга жетелеп коесузбу, э? Ушу чат аягынан бир көрөлүчү. Жакшы. Куйрукту көтөрүп жакшы жүрөт экен жаныбар. Бойлору дагы жакшы. Бул азыр минги боло элек, э, үйрөтүлө элек. Жок, минги боло элек, бизге деле аз эле болду, алып келгенде кол караган аз эле болду. Биз эми мал катары эле карап атабыз. Кароосу деле жок, жем жебей эле. Аябай жоош. Эгер жакшы карап ат кылам деген болсо, буну алса өкүнбөйт, э, алган киши. Мүчөлөрү бүт келишкен да. Биз дагы ошо өзүбүз ат кылабыз, алдык эле. Караган адам жок болуп калды. Жакшы. Мындай көрүнүшүндө 5 кашка экен десек дагы болчу да экен мына. Туяктары 4 туяк ак, кашкасы бар экен. Жакшы, эми бунун баасын айтыңызчы, баасын канча дейсиз? Баасы 150 000 кеми бар деп атабыз. Сому 150 000. 150 000 кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Ооба, айтылган баа сатылбайт. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 150 000 сомго коюлуп жатат. Албетте, айтылган баага сатылбайт, келип сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы, биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.